Экспо 2020 дүйнөлүк көргөзмөсү Дубайда өтүп жатат. Ал 1 октябрда башталган жана 2022 жылдын 31 мартына чейин уланат. Экспо 2020 аянтчасында дүйнө жүзүндөгү 192 мамлекет өзүнүн экономикадагы, өндүрүштөгү, жаңы технологиялардагы мүмкүнчүлүктөрү, өзгөчөлүктөрү тууралуу бөлүшүп жатат. Ошолордун катарында биздин Кыргызстандагы өзүнүн артыкчылыктуу багыттары, ийгиликтери, тарыхы, маданиятын көргөзмөгө коюп, өз көрүүчүлөрүнө сунуштоодо. Кыргызстандын улуттук күркөсү экспонун башкы павильонунун жанында орун алган. Анын ичи өзгөчө кооз. Мында Кыргызстандын көчмөн тарыхы, маданияты, кол өнөрчүлүгү, жашоосу жана табияты экспонаттар сүрөттөр менен коюлган. Аларды эми көрүүчүлөр жаңы технологиялардын жардамында дагы да тереңдетип, кызыктуу кылып көрө алышат. Бул үчүн өкмөт кошумча 10 миллион сом бөлдү. Ошондой эле Кыргызстанда өндүрүлгөн экологиялык таза азыктарга да күркөдөн орун берилген. Жакынкы аралардан баштап биз чогулуп, баягы павильондун форматын өзгөртүп, көбүнчө технологиялык жака басым жасап, анан азыр ошолордун баардыгын алып келдик. Мен ойлойм, жакшы бир деңгээлге чыгып калды. Эми мындан ары дагы жакшыртканга аракет жасайбыз. Бул жерде контент, негизги маданий контент, анан туристтик контент берилген. Технологиялык контент, өндүрүштүк контенттердин баардыгын кошконго аракет жасайбыз. Экспо ачылган 1 октябрдан бери Кыргызстандын павильонуна күнүнө 1000-1500 чейин көрүүчүлөр келип жатышат. Эми форматтын өзгөрүшү менен мында келгендердин саны дагы да көбөйөт деп күтүлүүдө. Бул боз үйгө көптөгөн келген, бул жака кирген негизи эле туристтер абдан кызыгып, абдан көрүшөт, таанышып, билип, мындайча айтканда биздин маданиятыбыз, тарыхыбыз, каада салттарыбыздын баары ушул өзүнүн ичинде десек болот. 14 декабрда Экспо 2020 дүйнөлүк көргөзмөсүнүн алкагында Кыргызстандын улуттук күнүнө арналган иш чара өттү. Экспонун аянтчасында ага катышып жаткан ар бир өлкөгө бир күн ошол мамлекеттин маданиятын таанытууга берилет. Анда өлкө өзүнүн маданиятын, туристтик потенциалын көргөзмөдөгү тематикасын ачып бергенге мүмкүнчүлүк бар. Бул мүмкүнчүлүктү Бишкек эң жогорку деңгээлде пайдаланды. Иш-чарада сөз сүйлөгөн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттарын жалпы руханий баалуулуктар, тарых жана маданият, достук мамилелер бириктирип турганын белгиледи. Ал ошондой эле Бириккен Араб Эмираттарынын жетекчилигине жана Бордош Эмират элине өлкөнүн түзүлгөндүгүнүн 50 жылдык мааракесине карата куттуктап, тарыхый кыска мезгилдин ичинде өлкө жетекчилигинин көрөгөчтүк жана таанышман саясатынын аркасынан Бириккен Араб Эмираттары турмуштун бардык чөйрөлөрүндө эбегейсиз жетишкендиктерди көрсөтүп, дүйнөнүн жана аймактагы эң алдыңкы мамлекеттердин бирине айлангандыгын айтты. Успешная организация Экспо 2020 в Дубае. Экспо 2020 дүйнөлүк көргөзмөнүн ийгиликтүү уюштурулушу буга ачык айкын далил болуп берет. 6 миллиондон ашык калкы бар Кыргызстан Евразия чөлкөмүндө стратегиялык мааниге ээ болгон борбордук Азия аймагын түзгөн 5 өлкөлөрдүн бири. Өлкөнүн миң жылдык тарыхы, кайталангыс көчмөн маданияты, көп кылымдык каада салты бар. Байыркы доорлордо Улуу Жүрөк жолу мамлекеттин аймагы аркылуу өтүп, ар кандай тилдеги жана ишенимдеги элдерди бириктирип, Евразия элдеринин цивилизациясынын тарыхына жана өнүгүүсүнө олуттуу таасирин тийгизип, илимдин, идеялардын, маданияттардын өз ара алмашуусуна кызмат кылган. Билим жана илим бардык убакта экономикадагы жана коомдогу тез өзгөрүүлөрдүн драйверлери болуп келген. Учурда атаандаштык күчтүү жана тез өзгөрүп жаткан дүйнөлүк экономикада зарыл болгон креативдүү идеяларга негизделген билим экономикасын өнүктүрүү бүткүл ааламда актуалдуу болуп жатат. Дүйнө жүзүнүн 190 ашуун өлкөсүнөн укмуштуудай инновациялык жана технологиялык долбоорлорду чогулткан Экспо 2020 көргөзмөсүндө ачык байкалып турат. Көргөзмөнүн акылдарды бириктирип келечекти түзүү деген теманын аталышында терең символика бар. Адамзатка биргелешкен эмгек жана кызматташуу аркылуу гана алдыга жылууга болот, деди Акылбек Жапаров. Кыргызстан всегда открыт доверительному
и взаимовыгодному сотрудничеству и с ближними, и с дальними странами. Кыргызстан алыскы жана жакынкы мамлекеттер менен ишенимдүү жана өзара пайдалуу кызматташууга ардайым ачык. Биз Кыргызстандын экономикасына инвестиция, алдыңкы технологияларды тартууга кызыктарбыз. Соода экономикалык кызматташтыкты ыраттуу өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурабыз. Экономиканын тармактарын мамлекеттик башкарууну жана калкка кызмат көрсөтүүнү санариптештирүү жолу менен тынымсыз бара жатабыз. Ал эми жакын арада турмуштун негизги чөйрөлөрүндө кардиналдуу реформаларды ишке ашырууга чечкиндүү кадам таштайбыз. Бул контексте Кыргызстан Бириккен Араб Эмираттары менен соода экономикалык инвестициялык кызматташтыкты кеңейтүүгө чын дилден кызыктар. Улуттук күндө экспонун аянтында кыргыз музыкасы улуттук аспаптарда жаңырып күндүн көркүн ачты. Экспо 2020 алкагында Кыргызстандын улуттук күнүнүн өтүшү жана кыргыз павильонундагы жакшыртылган шарттар өлкөнү таанытууга салым кошот дешет адистер. Сырда жашап жүрүп, Кыргызстанга болгон сагынычыбызды бир аз болсо дагы таркатканга жардам беришти. Бардык уюштуруучуларга чоң ыраазычылык айтабыз. Башка жактан өзүңдүн кыргыз элинин өзүнүн улуттук культурасын көргөндө абдан сыймыктанып, сүйүнүп, кубанып калат экенсиң. Бияка конокко келген, ошого биринчи жолу кыргыздарды мындай көрүп, абдан сыймыктанып, ушундай кылыш керек экен, башка жакка да таанытыш керек экен деп калат экенсиң. Аябай эмоционалдуу болду. Ооба, биздики баарыбыз эле кубанычта болуп атабыз, баарыбыз атайын футболка жазатып, атайын флагтар менен келип, биз ошого даярданганбыз. Мен да ушу эксподо иштейм. Ошо кече эле Алиша Кейс аябай белгилүү ырчы келген. Азыр кыргыздар келип бул жерде отурганын аябай сүйүнүп атам. Бардык негизи бардык өлкөлөр мындай кыла албайт да. Анан бизде волонтерлер өзүбүзчө группа ачып, баарыбыз ошонун ынтымакта чогулуп келдик. Дубай дүйнөлүк көргөзмөсү тууралуу айта кетсек, Экспо 2020 COVID-19 пандемиясына байланыштуу өз маалында өтпөй калып, быйыл өтүп жатканына карабай, уюштуруучулар маркетинг жана бренд үчүн Экспо 2020 аталышын калтырышкан. Бул тарыхында биринчи жолу белгиленген убактысынан жылдырылган иш чара болуп калды. Дүйнөлүк көргөзмө 6 айга созулат жана жалпы адамзатка тиешелүү жалпы универсалдык темага жооп берет. Көргөзмөнүн негизги аймагы Дубай, Абу-Даби менен түштүк чек арасына жакын. Дубай жана Абу-Даби шаарларынын ортосунда жайгашкан 438 гектар аянтты ээлейт. 3 чоң тематикалык аймактарды курчап турган Ал Уолс аттуу борбордук аянттын айланасында уюштурулган. Алардын ар бири Экспо 2020 алдында мүмкүнчүлүктөр, мобилдүүлүк жана туруктуулук деп аталган темаларга арналган. Дубай Экспо 2020 дүйнөлүк көргөзмөсү эң жогорку деңгээлде уюштурулуп жатканын байкасак болот. Бириккен Араб Эмираттары бүткүл дүйнө жүзүнө үлгү боло алды десек болот. Жана ушул акыркы заманбап технологиялар менен инновациялык долбоорлорду көптөгөн байкасак болот. Дубай ошондой эле түрдүү тармакка инвестиция салууга басым жасайт. Мисалга, экономикалык өсүш болуп, кыймылсыз мүлк, айлана чөйрөнү коргоо багыттары жана коомдук мамилелер. Алсак, Дубай акыркы убакта кыймылсыз мүлккө ири салымдарын ишке ашырды. Ошондой эле Экспо 2020 карата ишке ашырууга тийиш болгон күн энергиясы тармагындагы дүйнөлүк ири долбоорду ишке киргизди. Инвестицияларды тартуудан тышкары мамлекет коомдук мамилелерге да көңүл бурууга умтулууда. Дубайдын бакыт программасы деп аталган демилге өзүнө 16 программаны камтып, Дубайды бактылуу шаар кылуу үчүн 82 долбоорду ишке ашырууну пландаштырган. Эл аралык валюта фондунун божомолунда Дубай Экспо 2020 өлкөнүн ички дүң продукциясынын өсүшүнө чоң түрткү берет. Уюштуруучулар 19 миллиондон 25 миллионго чейин чет элдикти өзүнө тартып, 30 миллиард евро кириш алып келет деп күтүшүүдө. Ал эми келерки дүйнөлүк көргөзмө Экспо 2025 Япониянын Осака шаарында өтөт. Бурулай Пусурманкулова, Рыскелдик Өкүлбеков, Алтынхан Бабаев, Алатоо 24, Дубай, Бириккен Араб Эмираттары.